Бул кимге карайт болду? Мына базар ичиндеги жарылуучу заттардын сатылуусуна тыюу салуу үчүн тиешелүү органдар келип, мына тийүүчүлөрдүн түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Учурда мына сатуучулар дагы өздөрү жок, ээси жок. Бул Ош шаарындагы борбордук базар, жергиликтүүлөрдүн өздөрүнүн аталышы бул жайма базар деп коет. Беш Султан базары. Ошондой эле мына жердеги сайыл акына жардыруучу заттар сатылуусуна тыюу салуу үчүн жана ошондой эле эгеси азыр бизди көрбөй кетип калса керек, түшүндүрүү иштери жүрүп атат. Арабамызды алгылачы эми. Мына ушул жердеги сатуучулардын өздөрү келди, бирок мына ушундай камерага түшкүсү келген эмеспи, маска таап келиптир. Ооба, мага караштуу эмес, эжеме караштуу дейт. Мына жерде жардыруучу заттардын баардыгын коюп коюптур. Эгерде ушул жер бир нерсе болуп жарылып кете турган болсо, бул базардын баардыгын талкалайт. Ошон үчүн бул жардыруучу заттарды сатуу үчүн түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Ушунча прессадан келип тартып атат. Чоң энесин бычактаган Жаныбек уулу Эрмек изделип жатат. Ош облусунда чоң энесине бычак сайган деп шектелген Жаныбек уулу Эрмек изделип жатат. Бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Издөө Өзгөн райондук ички иштер бөлүмү тарабынан жарыяланган. Жаныбек уулу Эрмек 1997 жылы туулган. Ал ушул жылдын 12 декабрында Өзгөн шаарынын 1949 жылы туулган. Өзүнүн чоң энесине бычак сайып окуя болгон жерден качып кеткен. Өзгөн райондук ички иштер башкармалыгы изделип жаткан жаранды көргөндөр болсо, милиция бөлүмүнө кабарлоону суранат. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Кара сууда кайненесин бычактаган 22 жаштагы жигит жазага тартылды. Кайненесине бычак сайган күйөө бала 9 жылга эркинен ажыратылды. Бул тууралуу Ош облустук соту билдирди. Айыпталуучу Кара суу райондук соту тарабынан ушул жылдын 30-апрелинде Жазык кодексинин 39-130-беренелеринин киши өлтүрүүгө аракеттенүү негизинде күнөлүү деп табылып, 9 жылга эркиндигинен ажыратылган. Буга чейин Турмуш басылмасы Кара суу районунда күйөө баласы кайненесине бир нече жолу бычак сайганын жазган. 3 январда Кара суу райондук ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө Кара суу районунун 1974 жылы туулган тургуну денесинен жаракат алып, Ош облусунун ооруканасына түшкөндүгү туурасында кабар келип түшкөн. Аталган маалыматтын негизинде Кара суу райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге барып, окуянын чоо жайын тактаган. Маалым болгондой, үйүнө күйөө баласы келип, эч себепсиз анын маңдайына, колдоруна жана санына өзү ала келген аш бычак менен бир нече ирет сайып, денесине жаракат келтирген. Бул факт боюнча ыкчам тергөө тобу тарабынан окуя болгон жерге кароо жүргүзүлүп, алган жаратын аныктоо үчүн соттук, медициналык жана соттук криминалистикалык экспертизалар дайындалып, сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. Шектүү катары Кара суу районунун 1997 жылы туулган тургун кармалды. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Убактылуу айдоочулук күбөлүктөрдүн мөөнөтү 15 февралга чейин жылдырылды. Буга чейин аталган документ 31 декабрга чейин жарамдуу, кийин жаңысы берилет деп айтылып келген. Бирок кезек күткөндөрдүн саны өтө көп болгондуктан убактысын 15 февралга чейин узартуу чечими кабыл алынды. Кыргызстанда убактылуу айдоочулук күбөлүктөрдү колдонуу мөөнөтү 2020 жылдын 15 февралына чейин узартылды. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан кабарлашты. Убактылуу күбөлүктөрдү ДМКга алмаштыруу боюнча арыздар УНА мамлекеттик ишканасынын аймактык бөлүмдөрүнө жазылат. Бишкек шаары боюнча азыр Чокан Валиханов дарегине таштаса болот. Ал эми дайын болгон документти номер 4-чү калкты тейлөө борборунан ала аласыздар. Эски үлгүдөгү айдоочулук күбөлүктү мөөнөтү аяктагыча колдоно берсе болот. Маалымат булагы Спутник Кыргызстан.
Өмүр бою соттолгон адамдардын абактагы жашоосу Сокулук районунун жаңы жер айылында номер 19-чу түзөтүү абагы жайгашкан. Ал абакта өмүр бою эркинен ажыратылган жарандар жаза мөөнөтүн өтөшөт. Кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордун докладында маалыматтарга караганда мекеме 2016 жылы курулган. Абак 450 соттолуучуга ылайыкталган. Бүгүнкү күндө мекемеде 128 соттолгон адам жазасын өтөп жатат. Турак жай зонасы соттолгондор 5 кабаттуу имарат жашайт. Ар бир камерада 4 керебет, дараткана жана жуунуучу жай бар. Ошондой эле кабаттарда 2-ден жуунуучу бөлмөлөр орун алган. Маалымат булагы Баракелди сайты. Чоң Алайда тажия күнүндө мал союп дастаркон жайууга тыюу салынды. Кече 24 декабрда Ош облусунун Чоң Алай районуна караштуу Дарот Коргон айылынын борбордук мечитинде маркумду акыркы сапарга узатуудагы ашыкча ысырапкорчулук менен күрөшүү боюнча жыйын болуп өттү. Жыйынга Чоң Алай районунун баш имам хатиби Эрмекбай Ажы Ташбеков, хатибият кызматкерлери, мечит имамдары жана жергиликтүү айыл тургундары катышты. Жыйында маркумду акыркы сапарга узатууда аза күткөн үйдө 3 күн мал жандык сойбого, дастаркон жайып ысык тамак берүүгө тыюу салынды. Ал эми коңшулары тарабынан чогулган каражатка узак жолдон келген меймандар үчүн гана сый тамак берүүгө уруксат берилди. Маркумду акыркы сапарга узатууда айрым аймактарда тойдон да көп чыгаша болуп жатат. Кадимки эле сарпай кийгизген аймактарда жок эмес. Бизде алгачкы жолу ар бир мечитте 5 адамдан турган комиссиянын негизинде ысырапкорчулук менен күрөшүү боюнча демилге көтөрүлүп, жүзөгө ашып турган кези. Колунда барлар тажияга кеткен каражаттын ордуна кайрымдуулук иш-чараларга жумшасын, алса айылдагы көпүрөгө жол салууга, суу чыгарууга сарптасын, деди Эрмекбай Ажы Ташбеков. Эле кетсек, Дарот Коргон айылында кече алгачкы жолу маркумду акыркы сапарга узатуу жогорудагы тартиптин негизинде жүзөгө ашырылды. Маалымат булагы Элдик медиа. Балдарга бакыт тартуулаган Ички иштер министрлиги 2019 жылдын 24 декабрь күнү Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук кызматынын жашы жетелектердин арасындагы укук бузуулардын алдын алуу борборунун кызматкерлери Чүй облусундагы Ысык Ата районунун Красная речка айылында жайгашкан интернаттын тарбиялануучуларын жаңы жылы менен куттукташты. Андан соң Ички иштер министрлигинин борбордук аппаратынын өздүк курамы балдарга арналган атайын даярдалган жаңы жылдык таттуу белектерди тартуу кылышты. Ошондой эле жардам катары алып барышкан кийим-кечек, бут кийимдерди тапшырды. Аталган мектеп-интернатта бардыгы 133 бала тарбияланат. Жогорудагы мектеп-интернаттын башталгыч класстын окуучу балдары менен жалпы жамаат жууптын өздүк курамына ыраазычылыктарын билдиришти. Маалымат булагы Факт Кейжи. Ошто жарылуучу заттар сатылган жайлар текшерилип, уруксаты жок товарлар алынууда. Бүгүн 25 декабрда Ош шаарынын борбордук базарында жана дүкөндөрдө Келечек соода борборунда жарылуучу заттарды сатып жаткан жайлар текшерилди. Анын алкагында сатууга болбой турган же тийиштүү документи жок жарылуучу заттарды сатып жаткан сатуучуларга мыйзам чегинде чара көрүлдү. Рейдке Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын МАМ Экотех инспекциясынын кызматкерлери, өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өздүк курамы катышты. Буга чейин мектеп, бала бакча жана эл көп чогулган аймактагы дүкөндөрдө борбордук базарларда жарылуучу заттарды сатып жаткан сатуучуларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаары боюнча башкармалыгынын башчысы Нурлан Баймуратов рейд жаңы жыл майрамы өткөнчө уланарын билдирди. Жарылуучу заттарды билгенде, билбегенде жаш балдар сатып алып, өрт чыгарып жибербеш үчүн рейд уюштуруп жатабыз. Учурда Ош шаарынын борбордук базарында эч кандай документи же сертификаты жок жарылуучу заттарды сатып жаткан сатуучулардын товарларын алып кетишти. Жарылуучу заттардан улам кокус базардын ичинде өрт чыга турган болсо, көп жер күйүп кетиши мүмкүн. Борбордук базарга өрт өчүрүүчү уналарыбыз кирүүгө мүмкүн эмес болуп калган. Ошол себептен өрттү алдын алып, жарылуучу заттардын эл көп чогулган жерде сатылбашын камсыздап жатабыз, деди Нурлан Баймуратов. МАМ Экотех инспекциясынын Ош шаары боюнча аймактар аралык башкармалыгынын улук инспектору Гламидин Базарбаев быйыл өткөн жылга салыштырмалуу борбордук базарда жардыруучу заттар аз сатылып жатканын белгиледи. Жарылуучу заттарды эл көп топтолгон аймакта сатууга болбойт. Аларды эл көп топтолгон аймактан 50-100 метр алыстыкта атайын жайда сатса болот. Сатуучу ОКМ тарабынан атайын машыгуудан өтүп, жарылуучу заттар текшерүүдөн өткөрүлгөндөн кийин сертификат берилет.
Эгер сатуучуда сертификаттар жок болсо, бузуулар жөнүндө кодекстин 93-чү беренесине ылайык, өрт коопсуздугу эрежелерин бузуу жарылуучу заттардын көлөмүнө жараша айыппул салынат, деди Базарбаев. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Thank you.